Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Атың ким? Канатбек. Канатбек. Эми балам аты экен да. Иштериң жакшыбы? Иштер жакшы ака. Канчадан бери иштеп атасың таксопаркта? Ушул жердеби? 2 жыл болуп калды. 2 жылбы? 2 жыл. Жакшы. Шарттары кандай, жакшы элеби? Шарттар жакшы. Иштесе болобу? Ооба. Адамдар көп арызданып атат го. Жок, арендалар жагы кымбат эмес, жакшы эле баары. Жакшы эле. Ооба, удобный условиялар дагы. Мына, туугандар, ушул жерде иштеген ишчилерден, таксисттерден атайын сиздерге кичине маалымат алып берейин дедик. 2 жылдан бери иштейт экен ушул жигит. Шарттары боюнча башка таксопарктарда элеби, негизи жакшы элеби? Мен башка дагы иштеп көрдүм, бирок негедир ушул жер жакшы, жакты да могу. Жакты. 2 жылдан бери ушул жерде. Иш кандай болуп атат? Коэффициент жалынып атабы же жанбай калдыбы? Жанса жанып, иш болуп атат жакшы эле, кудайга шүгүр. Негизи эле, туугандар, жигиттерин көп айтат, пабж ойноп эле жаткандарга болбойт, мындай жакшы иштегендерге жакшы эле болуп атат. Ооба, жакшы. Иштерге ийгилик. Негизи. Береке болсун. Ассалому алейкум, урматтуу Москвада мекендештер, амансыздар. Сиздер менен кайрадан эле Москва бар, туугандар. Биз баягы эле Изи Драйвда турабыз. Бул жерде 22-апрелге чейин буюрса арзандатуулар бар экен. Бүгүн 12-апрель, туугандар. Иш күнүңүздөр ийгиликтүү, жакшы улансын, тапканыңыздарга береке болсун. Азыр сиздерге баардык шарттарны түшүндүрүп айта кетебиз. Эгерде макул келсе, келип машиналарды алып, таксовать этсеңиздер болот. Анда, туугандар, биринчи эле экономдон баштасак, баягы эле Hyundai Solaris, Polo, Kia Rio бар. Автомат коробка, 7.0 график менен 1600 рубль, 6.1 график менен 1900 рубль. Ошондой эле Polo, Skoda Rapid механика бар. 7.0 график менен 1300 рубль, 6.1 график менен 1600 рубльдан, туугандар. Андан сырткары эң арзан Kia Ceed бар. 7.0 график 1500, 6.1 график менен 1800 рубль. Туугандар, комфортко келсек, Chery Tiggo 4, 2022 жылкы, автомат коробка, 7.0 график менен 2100, 6.1 график менен 2500 рубль, туугандар. Geely Cool Ray, 2023 жылкы, автомат коробка, 7.0 график менен 2300, 6.1 график менен 2700 рубль. Hyundai Elantra бар, 2019, автомат коробка, 7.0 график 1800, 6.1 график менен 2200 рубль. Туугандар, Комфорт Плюска өтсөк, эң эле популярный болгон Toyota Camry, 2020-21 жылкы автомат коробкалар учурда азыр калбаптыр негизи. Бирок эгерде болуп калса, 7.0 график менен 2900 рубль, 6.1 график менен 3300 рубльдан берилет экен. Телефондорго чалып, тактап билсеңиздер болот, азырынча жок. Себеби өтө популярный болуп, адамдар азыр Toyotага өтүп кетиптир көбү. Андан сырткары Kia K5, 2020-21 жылкылар, автомат коробка, 7.0 2800 рубль, 6.1 график менен 3200 рубль. Ошондой эле Kia K5, 20-21 жылкы пониженный комплектация бар, автомат коробка, 7.0 график менен 2700 рубль, 6.1 график менен 3100 рубльдан, туугандар. Kia Optima, 2019 жылкы, автомат коробка, 7.0 график менен 2300 рубль, 6.1 график менен 2700 рубль. Jack G7, 2023, автомат коробка, 7.0 график менен 2400, 6.1 график менен 2800 рубль. Geely Atlas Pro, 7.0 график менен 2900 рубль, 6.1 график менен 3300 рубль. Ошондой эле Chery Tiggo 7 Pro, 7.0 график менен 2700 рубль, 6.1 график менен 3100 рубль, туугандар. Таксопарктын шарттары менен тааныштырып кетсек, туугандар. Депозит жок, без депозита. Таксопаркта иштейбиз. 3% комиссия 22-апрелге чейин. Комиссия болгон 3%. Граждане Россия, Кыргызстан, Белоруссия, Казакстан. Водительский стаж 3 жылдан жогору, Б категория. Таксиде 3 айдан жогору. Жашы 23 жаштан жогору болуш керек. Судимость каралат, отзывдар каралат. Башка парктын отзывдары каралат сөзсүз, туугандар. Москванын кичине да болсо билиш керек. КИС АРТ, СНИЛС обязательно сөзсүз. Акчасыны моментально чыгарып алса болот. Ремонт, обслуживание ОСАГО таксопарктын атынан. Биринчи аренданын күнү бесплатно. Пробег боюнча ограничение жок. Яндекс брендделген баардыгы. Келип сразу минип кетсеңиздер болот. Подключение бесплатно. Келген күнү эле, эгерде сизге машина жана шарттары жаккан болсо, ишке чыгып кете бересиз. Биринчи күнү бесплатно. Мына, туугандар, силерге шарттары толук айтып кеттик. Эгерде жаккан болсо, келип бир катар көрсөңүздөр болот. Биринчи келген күнүңүздөр арендасы жок, бекер минип көрсөңүздөр болот, туугандар. Эгерде машина тапсаңыздар, ошол машинаны, каалаган машинаны алып, эконом болобу, комфорт болобу, комфорт плюс болобу, бир иштеп көрсөңүздөр болот, туугандар. Ушул маалымат менен мекендештер менен бөлүшө кетиңиздер. Жаңы таксопаркты издеп жүргөндөр үчүн атайын маалымат: ушул 22сиге чейин буюрса арзандатуулар болот, арендадан арзандатуулар болот. Бөтөн жерде, туугандар, айрыкча машина минген биздин мекендештер, шопурларга абайлап, убактысына карап, өзүңүздөргө этият болуп, жакшы миниңиздер. Анан айта кетчү нерсе, канча тапсаңыздар дагы берекесин берсин, ар бирибиз мекенге эсен аман жетели. Аман болуңуздар, туугандар. Москвадагы мекендештер, документ жок кыйналсаңыздар, регистрация бүтүп калса же өтүп кетсе же жоготуп алсаңыз, миграционканы жаңылатыш керек болсо, чек арага коркпой чыгып келейин десеңиз, баягы эле Москвадагы хит болгон Мухидин ажы кызматта. Өзү до конца айдайт, ашыкча акча албайт, документке жардам берип туурулайт, даже кыйналган мекендештерди бекер ташыйт. Мухидинге Москвадан деп чалсаңыз, по братски жылуу жумшак барып келесиз.